Нурпресс маалымат борборунда жаңылыктар түрмөгү, саламатсыздарбы? Бишкекте жүрөк учун алган жол кырсыгы катталды. Окуя бүгүн аэропортко бара жаткан жолдо болгон. Hyundai унаасынын айдоочусу рулга ээ боло албай калып, бакты сүзгөн. Жаракат алган 32 жаштагы айдоочу ооруканага жеткирилген. Жанында башка киши болгон эмес. Видеодон унаанын дөңгөлөктөрү жулунуп кеткенин, ал жайкы экенин көрүүгө болот. Акыркы убактарда эптеп эле акча табыштын айласын көрүп, ар кандай жол менен адамдарды алдагандар көбөйдү. Жашы карысы дебей, акылы жеткен жол менен акча өндүрмөй. Айрыкча жашы жете элек кыздарыбыз өз каалоосу менен жакын мамилеге барып, кайра мени зордуктады деген доо менен арыз жазып, кээ бирлери акча сураса, айрымдары квартира алдырганга чейин барып жаткан учурлар көп кездешүүдө. Дегенибиз, Бишкекте 19 жаштагы кыз январь айынан бери тааныш жигитти каматам деп коркутуп акча сураган. Чоң сумма, тактап айтканда 5 миллион акча сураганына караганда, биз жогорудагы сөз кылгандай классикалык жол аркылуу акча талап кылгандыгын айтпасак да түшүнүктүү. Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын айтымында, Борбор калаанын тургуну тартип сакчыларына кайрылып, андан 5 миллион сом талап кылып, опузалаган тааныш кызына мыйзамдуу чара көрүп берүүнү суранган. Опузалоо беренеси менен иш козголуп, ыкчам иштерден кийин 19 жаштагы кыз 300 000 сом өлчөмдөгү акчаны мыйзамсыз алып жаткан учурда кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Мындай кыздарды ата-энеси тараптан гана эмес, коомдагы катуу көңүл бөлүп, биргеликте чара көрбөсөк, бул көнүмүш илдетке айланып кетчүдөй. Өткөн чыгарылыштарыбызда бир нече жолу сөз кылып, убагында Сокулук районунун Новопавловка айыл өкмөтүнө караштуу 520 контурда жайгашкан жер тилкелеринин талаш тартышка түшүп, акыркы тыйындарын чогултуп сатып алышып, албай алына жараша демекчи бири чоң, бири кичинекей үйлөрүн салып алышкан жарандарыбыздын армандары аттын башында экендигин алып чыккан болчубуз. Буга убагында гектарчык атка конгон Токтонов Азизбектин үй бүлөсү ээлик кылып келген бир нече гектар жердин тагдыры талашка түшүп жаткандыгы себеп болууда. Күндүк өмүрүң болсо түштүгүңө жорго мин дегендей убагында Токтонов Азизбек мырза Сокулук райондук гос регистрде. Андан кийин Бишкек шаардык гос регистрде бөлүм башчы кызматын аркалап турганда, апасына, бир туугандарына жогорудагы чыр жаратып жаткан гектарлаган жерлерди каттатып, менчик ээси кылып койгон. Пайда көрүү максатында Токтоновдор, тактап айтканда, үй бүлөлүк гектарчиктер өздөрүнө катталган айыл чарба багытындагы жер тилкелерин майдалап Дунканаев Кенжебек аттуу жаранга ишеним каттарын берип саттырып келген. Жер ээлери менен Дунканаев Кенжебектин ортосунда акча талаш маселеси жаралып, Ак Ордо 3 конушунун Кызыл Эмгек көчөсүнө тийиштүү жер тилкелерин Сокулук райондук сот аткаруучулар тарабынан камакка алдырып салышат. Учурда Кызыл Эмгек көчөсү гана эмес, ага кошуна жайгашкан жер тилкелери дагы камактан чыкпай карайлап турган чактары. Бул чырдуу маселеге юридикалык жардам көрсөтүп жаткан Нурсат юридикалык компаниясынын жетекчиси, юрист адвокат Такем Молдакуловду кепке тарттык. Эми бул Ак Ордо 3 боюнча айтсам, мурда бул Ак Ордо жогоруда айтып кеткендей Сокулук району Новопавловка айыл өкмөтүнө караштуу. Административдик аймактык реформа болгондон кийин бул Бишкек шаар Ленин районуна карап калды. Чындап эле мынагу элдин көйгөйлүү маселеси ушул убакытка чейин чечилбей жатканын себеби, эми семейный үй бүлөлүк династия деп айтып койсок да болот. Мына Токтонов Азизбектер апасына, карындашына, бир тууганына бир нече гектар жерлерди оформить этип алыптыр. Оформить этип алгандан кийин ортодо Дунканаев Кенжебек деген жаранга ишеним кат берип саттырып баштайт. Мына бир эле көчөнү алалы, Кызыл Эмгек көчөсү. 35 түтүн бардыгы Дунканаевдин айткан суммасын берип, жер тилкелерин сатып, ар ким колунан келгенде үй сала баштаган. Бириси чоң үй, бириси кичинекей, бири времянка дегенде. Учурда ошол жерлердин бардыгын жер ээлери болуп табылган Токтонов Азизбек, Азизбектин карындашы, апасы бардыгы сот аткаруучу аркылуу камакка алып салыптыр. Эми азыр жер ээлери азыркы үйдү алып, үй салып алган адамдар орто жолдо калып турат да. Сатайын десе сата албайт, кайра курулуш ишин баштайын десе башталбайт. Чийкимай жегендей себеп дегенде Сокулук районунун сот аткаруучусу Даминов мырзанын мыйзамсыз койгон 2 токтому.
Мен аны эмнеге мыйзам иштеп жатам? Себеп дегенде соттун чечими менен Токтонов Азизбек Асылбекович 133.137 сом карыз болуп калат. АКБ коммерческий банк Кыргызстанга. Адан мамлекеттик бөлүм болуп 2900 2000 сом дагы карыз болуп калат. Эми ошол акчаны төлөбөдү дей кылып, Даминов жердерин баарына камакка салды да. Ал акчаны ошо Кызыл Эңбек көчөсүнүн жарандары өзүбүз төлөөгө даярбыз деп атат. Ага да макул болбой жатат. Себеп дегенде бул жерде Дунканаев Кенжебек менен Токтонов Азизбектин арасында акча талаш болуп атат. Же кем берилип калганбы, же берилбей калганбы? Бул жерде жарандардын ошо жерди сатып алган тургундардын эмне күнөөсү бар? Алар акчасын Кенжебекке бербей койсо, же кем берсе, анда камакка салып, мына акчаңардын баары толук төккүлө, бергиле деп шарт койсо бир түшүнсөк болмок. Учурда Токтонов Азизбек менен анын бир туугандары менен апасынын арызы менен Ленин райондук сотто кылмыш иши каралып жатат. Ал кылмыш ишти мен жарандарга да түшүндүрүп айттым. Именно жарандарга эч кандай катышы жок. Мен мына расмий айтам. Дунканаев Кенжебек утабы, же Токтонов Азизбектин апасы утабы, бул элге эч кандай катышы жок. Алар өз ара бири-бирине ортодогу акча талаш маселеси менен мошенничество, алдамчылык жолу менен иш козголуп, ошо жайын сот болуп жатат. А негизи раз ишеним кат бергенден кийин Дунканаев Кенжебекке ошол эле азиз, ошол эле апасы, ошол эле карындашы болду. Ошол ишеним каттын негизинде Дунканаев Кенжебекке мыйзамдуу түрдө генеральный доверенность деп коет. Сатканга уруксат берилген ишеним каттын артында сатылып атат. Ошон үчүн менимче бул жерде кичине элди түшүнбөүчүлүккө түрттүп, эки жолу акча алсам деген ой барбы Азизбек мырзанын, же башкача ой барбы, элди түз эле жерде кыйнап атат. Деги эле Даминовдун камакка салып койгону менимче в сговоре болгондо сүйлөшүлгөн. Болбосо эми ушу эл арасында гектарчик деген аты бар Токтогонов Азизде 133.000 сом акча жокпу? Же 2912 сом акча жокпу? То есть атайы ал акчаны төлөбөй турат. Төлөсө Даминов кабактан чыгарганга милдеттүү болуп калат. Ошон үчүн азыр биздин Нурсат юридикалык компаниясы менен юридикалык жардам берүүгө келишим түзүлгөндөн кийин азыр биз кайрылуучу жерге кайрылдык. Ленин районунун сотуна кайрылдык эле. Ал тиги камакты Сокулук району койгондуктан Сокулукка жибердик. Сокулук тоже без рассмотрения калдырды. Анын объективдүү субъективдүү себептери бар. Аны кайрадан жазып өткөзөбүз. Ага чейин жогорку кеңештин депутаты Алиев Медербек Кубанычевге кайрылдык. Башкы прокурор Асаналиевге кайрылдык. Ошолордун жообун күтүп турабыз. Но кандай болгон күндө бул жерде именно тургундардын эч кандай күнөөсү жок. Мыйзам түтүндө бул камак бир гана элдин жанагы колу бутун байлап аткан жок. Президентибиз Садыр Нуркожоевдун жер мунапысына каршы чыккан маселе болуп атат. Себеп дегенде кээ бирөө кызыл китеп ала албагандары бар, алгандары бар, орто жолдо же нарыда жок, берде жок болуп турган учур. Ошон үчүн азыр бунун үстүндө биз иш алып барып жатабыз. Менимче тургундардын көйгөйлүү маселеси оң жагынан чечилет. Чечилбеске айла жок, башка жол да жок. Себеп дегенде камакка коюлган сумма, я понимаю, 10 миллион, 50 миллион, 100 миллион болсо бир жөн. Бул жерде болбогон 133.000 сом бир токтомунда да кайталап кетем. 2.000 сом аны жарандар өздөрү төлөп койгонго даяр болуп атат. Но однако именно в сговоре болгондуктан бул сөздү мен толук айта алам. Они в сговоре. Болбосо бул сумманы давно эле Токтонов Азизбек төлөп коймок. Но однако бул сумма төлөнбөй атайы элди кайрмакка илип турат. Бул жердин тарыхын билүү үчүн биз Сокулук райондук госрегистрге кайрдык да. Токтонов Азизбек канчанчы жылдары госрегистрде иштеген. Директордун орун басары Субанкулова айым бул персональный данный деп ошо мыйзамга такап бизге жооп бербеди. Бул персональный данныйга жатпайт. Булардын расмий жообунан мурда эле биз билип алганбыз, что Токтонов Азизбек Сокулук госрегистринде регистратор болуп иштеген көп жылдардан бери. Андан барып Бишкек шаардык филиалында госрегистрдин
bölüm başçысы болуп иштеген. То есть муну если тереңдете берсек, бир топ маселелер ачыкка чыккандай болуп турат. Азырынча ушул жерден токтоп, өзүбүздүн каттарыбызга, запросторубузга, арыздарыбызды жооп алгандан кийин расмий кайрадан элге түшүндүрмө жумуштарын жүргүзөбүз. Сөзүбүздүн аягында административдик аймактык реформадан кийин Ак Ордо конушу Бишкек шаарыбыздын Ленин районуна карап алгандыгына байланыштуу Нурпресс маалымат борборубуздун атынан Бишкек шаарынын Ленин районунун акимине, Бишкек шаарынын мэрине жарандарыбыздын көйгөйлөрүн толугу менен келтирип, кайрылуу жолдодук. Кандай жооп келет күтө туралы. Бишкекте үйдүн баасы асман чапчып, ага карата ижарага берилген батирлердин дагы баасы кымбаттагандан кымбаттап жатканы айтпасак да маалым. 80-100 миң АКШ долларын бир берип, үй ала албаган карапайым калк бөлүп төлөө жолун карап, ошондой компанияларга кайрылууга аргасыз болуп жаткан учуру. Ошого жараша канча жылдап ичпей жебей ай сайын төлөп жүрүп квартирасына кирип калса жакшы. Бирок айрым бир учурларда элдер же акчадан же үйдөн жок калып жатат. Мындай компаниялардын бири Дөөлөт курулуштагы 4 жылдан бери жарандардан ай сайын квартиранын бөлмөсүнө жараша акча алып, бирок бүтүрбөй келген. Компания жалпы 2296 квартира салышы керек болгон. Ишкана үлүшчүлөр төлөгөн каражатты натыйжалуу пайдаланбай, курулуш иштери токтоп калганы айтылган. Акыры элдин арыздануусу менен аталган компания мамлекетке өттү. Курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министрлиги 2 объекти 2 жылда толугу менен курулуп бүтөөрүн айтты. Ушуну менен жаңылыктар соңуна чыкты. Саламатта туруңуздар. Өлкөбүздө адам укугу жаатындагы көйгөйлөр кайсыл бийлик делбесин күн тартибинде турат. Укук коргоочулар канчалык коңгуроо какпасын, укук коргоо жаатындагы иштер алдыга деле жылып кеткен жок. Темир тору артында акыйкаттык издеп үмүт менен жаткандар канча. Дал ошол себептен Нурпресс маалымат борбору тажрыйбалуу юристтер менен биргеликте укуктук талаада иш алып барат. Ошол эле тергөөнүн бурмаланышы, сотто болгон ишенбөөчүлүк жана мыйзамдагы карама-каршылыктарды коомчулукка алып чыгабыз. Эгерде сиз сот, милиция, прокуратура тарабынан укугуңуз тебеленип жатса, анда бизге кайрылыңыз. Талдоочу журналист жана тажрыйбалуу жактоочу юристтер менен биргеликте сиздин укукту бирге коргойбуз. Кыргызстандын 7 дубанын кыдырып, окуянын чоо жайын жеринен чагылдырып, иликтөөгө алабыз. Нурпресс чындыктын изи менен.